Ассаляму алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 8-февраль 2025-жыл, туугандар. Ош областынан Ош районунун Ири Суу айыл өкмөтүнөн, Корсети айылынан мына ушул ат сатууга чыгып атат. Ат боюнча бир катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып, ар бир көрүп жаткан агалар колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Бул аттын жашы жазга 2 асый болот экен, туугандар. Бою 1,60, породасы атасы дончак, энеси кара байыр экен, туугандар. Мына ушундай жакшы, акжал, сындуу ат сатууга чыгып атат. Өзүңүздөр да көрүп, баа берип, кызыккандар байлансаңыздар болот, туугандар. Улагы, үйүрү жакшы дейт, туугандар. Ээси дагы айтканды айтып атабыз. Өзүңүздөр дагы көрүп, жеринен көрүп, байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Атты көрүп атасыздар, сыны мыкты келишкен. Көкүрөктөрүн, казыктарын, буту колун көрүңүздөр, буту колу баардыгы таза деди. Андыктан ээси менен дагы байланышып, дагы да толугураак маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Аттын баасы 350 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Улагына, үйүрүнө негизинен жакшы дейт, дейт. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар, мына ушундай жакшы ат издеп жүргөндөр байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.